Бизде фарз намаздарыбыз бар, бул милдеттүү болгон намаздар. Алла Таалам ошо фарз намаздарды каза кылбаган мүмкүнчүлүктөрдү Кудайым ар бирибизге насип кылсын. Андан тышкары мына нафил намаздар, ушу нафил намаздар менен биз өзүбүздүн муктаждыктарыбызды Алла Тааладан сурайт экенбиз. Ошонун ичинде мына духа намазы деп аталган салату духа, салатул аввабин. Духа намазы бул такыбалардын намазы дейт. Духа намазы ошо бамдаттан кийин күн көтөрүлгөндөн тиги бир топ убакытка чейин ошо духа намазынын убактысы болот. Ушундай бир такыбалардын намазы. Бир аалым айткан экен: «Мен башка намаздарда кылган дубаларымды биле албаймын, бирок духа намазында дайыма окуп кылган дубамдын кабыл болбой калганын эч көрбөдүм», — деген экен. Бир туугандарыбыз ошо эртең менен намаздан кийин күн көтөрүлгөндөн түш ченге чейинки убакытта ошо эки рекет, төрт рекет, ушундай өзүбүздүн алыбызга жараша ошо духа намазын окуп, дуба кылууну унутпайлы.